Бир жака барып, тойго барып, анан чет жака барганбыз да, областькачы. Чогуу кайын журт болуп барып, анан ошол жерден кичине келинчек менен урушуп кетип калдым элем. Кокуй. Эми ошо тааныш, анан ошо менен үйгө келген жок, ошентип урушуп кеттик да. Анан ошондой маселе болуп, өзү өсүп кетти да ошо мененчи. Анан? Чоң проблема болуп. Азыр эми чогуу ата энеси менен чогуу жашайбыз да. Анан ошо чогуу жашабайбыз анан. Ата энеси менен, ата энеңиз мененби? Менин ата энем мененчи. Анан ошо чогуу жашабайбыз, өзүнчө жашап көрөлү 4-5 ай, сен өзүң чечимге келбей атасың депчи. Эми баягы бирден салганда үйдөн макулдашабыз да. Туура, макулдашкан жакшы го. Анткени жалгыз Мамлекетте эле калабыз да. Жогорку Кеңеш деген бар го, жанагы бюджет кабыл алып берет да, анан эмне? Ошентип макулдашабыз. Эми сен өзүң баарын обеспечивать этиш керексиң аялыңдын, сен ата энеңе.